Бир туугандар, баарыңыздарга Кудай теңир тынчтык болсун. Кудайга ушунчалык терең ыраазычылык билдиришибиз керек. Анткени Кудай теңир бизге ырайым сааттарын токтоткон жок, дагы көптөгөн адамдардын куткарылып калышы үчүн өзүнүн ушул сааттарын узартып жатууда. Биз бир нече ыйык жазуунун негизинде сабактарды, маанилүү темаларды видео курс иретинде тартууну туура көрдүк. Биз мында насаат иретинде дагы болуп кетет, ошондой эле кыскача семинар иретинде 10-15 мүнөт аралыгында ар кандай маанилүү темалардын үстүндө мен түшүндүрүп бермекчимин. Кээ бир учурларда өзүмдүн сөзүм менен, ошондой эле бул жакта өзүбүздүн доскабыз бар, доскага жазып, чийип көргөзүп бермекчимин. Бунун максаты дагы түшүнүктүү болуш үчүн, эсте калыш үчүн, пайдалуу болуш үчүн. Бүгүн биздин биринчи сабагыбыз сүйлөшө турган өзгөчө маанилүү темалардын бири мен ыйык жазууга кандай мамиле кылышым керек, же болбосо ыйык жазууну кантип сүйүп калышым керек деген теманын үстүндө болот. Чындап эле бул абдан маанилүү, керектүү суроо. Анткени көптөгөн биздин бир туугандар биздин жашообузда Кудай теңир менен мен элдешкенден кийин Ыйса Машайык аркылуу менин жашоомдо кайсы бир учурга чейин Кудай теңир менен болгон абдан жакшы тыгыз байланыштуу болот. Бирок дүйнөнүн ар кандай соккуларынан улам, ар кандай көйгөйлөрдөн же күнүмдүк турмуш тиричиликтен улам, ар кандай себептерден улам, көйгөйлөрдөн улам менин Кудай менен мамилем, Кудай менен менин ортомдогу мамилемдин ортосунда жарака пайда боло баштайт. Ошонун айынан менин ыйык жазууга болгон дагы мамилем сууй баштайт, муздай баштайт. Деги эле ошондой абалдан кантип чыгыш керек, же ошондой абалга келип калууга эмнелер түрткү, эмнелер себеп болот. Мен бул жактагы доскага жазып даярдап койдум бир нече себептерин. Келиңиздер ушул доскага өтөлү, доскадан көргөзөйүн. Мен ушул жерде теманы жаздым. Кантип ыйык жазууну сүйүп калуу керек. Тема суроо иретинде болот. Ошондой эле бул жерде жазылып турат: тоскоолдуктар менин Кудай теңирдин жазуусуна, ыйык жазууга сүйүүмдүн муздап баруусуна же сүйүүмдүн муздап бара жатуусуна тоскоолдуктар, себептер. Ошондой эле бул жакта ыйык жазуунун мурдагыдай кантип сүйүп калышым керек. Бул жакта менден болгон аракет. Мен эки бөлдүм. Эмесе ушул жерде ар бир пунктубузга маани берели. Качан ыйык жазууга менин мамилем жоголо баштаган кезде, сууп бара баштаганда же муздап баштаган кезде бул тоскоолдуктар болуп эсептелинет. Анткени ошол тоскоолдуктар менин Кудай менен болгон мамилеме, ыйык жазууга карата мамилеме сөзсүз ошол жерде жарака пайда болуусуна мына ошолор себепкер болот. Биринчиден, убакыт. Качан убакыт тууралуу сөз болгондо, убакыт абдан чоң тоскоолдуктардын бири. Анткени менин жашоомдо эмне баалуу болсо, менин жашоомдо эмне биринчи орунда болуп калса, мен ошол нерсеге өзүмдүн көп убактымды бөлөм. Ошол убакыт интернетке, телефонго же менин бизнесиме, менин кайсы бир жумушума көп королушу мүмкүн. Мына ошондон улам ошол убакыт чегинен чыгып кеткендиктен менин Кудайдын жазуусуна болгон абалыма же Кудайдын жазуусуна болгон менин аракетиме ушул нерсе тоскоолдуктар же ушул нерселер чоң тоскоолдук жаратат. Демек, убакыт менин Кудайдын сөзүн сүйүп калуума чоң тоскоолдук жаратат. Качан ошол убакытты мен чегинен өткөрүп жибергенде, ошол убакытты белгиленген өлчөмдөн өткөрүп жиберем дагы, менин убактым Кудайдын сөзүнө дээрлик калбай калат. Ал эми экинчи тоскоолдук болсо, бул мамиленин аздыгы. Мамиленин аздыгы деген сөз көбүнчө жакындар менен, үй бүлө мүчөлөрү, ата-энем менен тууган урук, үйдөгү адамдар жана башка. Бирок ушул жердеги мамиленин аздыгы деген сөз качан мен
бир туугандар менен мамилелешпей калганда мен болушунча бир туугандардан четтей баштайм. Качан руханий байлыкка ээ болгон же рухий абалы күчтүү болгон бир туугандар менен мен мамилем азая баштаганда сөзсүз түрдө менин ыйык жазууга болгон сүйүүм өчө баштайт же муздай баштайт. Демек ушул жерде биринчиси убакыт, анткени убактымды мен Кудайдын сөзүнө арнай албай жатам. Экинчиси болсо менин мамилем чындап эле бир туугандар менен азая баштады. Мамилем бир туугандар менен мурдагыдай болбой калды. Качан мен бир туугандар менен мамилелеше баштаганда, сүйлөшө баштаган кезде, алар менен мамилелешип, алар менен тыгыз байланышта болгон кезде менде руханий жактан өсөм, анткени мени рухий байлыкка ээ болгон же болбосо руханий абалы бийик бир туугандар мени көтөрөт, алар дем күч кайрат берет, менин ыйык жазуума кайрадан келүүмө өбөлгө түзөт. Ошондой эле мамиленин экинчи жагы бар, бул Кудай менен болгон мамилем. Кудай менен болгон менин мамилем азая баштаганда, менин сыйынуум азая баштаганда, менин Кудайдын ортосунда, менин жана Кудайдын ортосунда болгон мамилем азая баштаганда, байланышым азая баштаганда, сөзсүз түрдө менин ошол ыйык жазууга болгон сүйүүм муздай баштайт. Ал эми үчүнчүсү болсо, бул дагы өтө өзгөчө маанилүү бир бөлүк. Үчүнчүсү бул дүйнөнүн таасири. Дүйнөнүн таасири качан дүйнөнүн таасири дегенде мен жалпылап жаздым. Эгерде конкреттүү токотоор жерин айтсак, дүйнөнүн таасири эмне болушу мүмкүн? Дүйнөнүн таасири чеги жок ишенбеген бир достор менен мамилелешип кетиши мүмкүн. Мен чегинен ашып алар менен көчөдө көп жүрүшүм мүмкүн. Же эгерде мен руханий абалым төмөндөп кетсе, мен түнкү клубтарга барышым мүмкүн. Бул бүгүнкү күндө ачык эле болуп калды. Же болбосо дүйнөнүн таасирине интернет да кирип кетет. Же болбосо менин дүйнөнүн таасири ар кандай бизнестер, иштер, билим, ушул дүйнөдөгү бар нерселер менин жашоомдо биринчи орунду ээлеп калган кезде, сөзсүз түрдө ушул дүйнөнүн таасиринен улам менин ыйык жазууга болгон сүйүүм алсыздай баштайт. Демек, кымбаттуу достор, кымбаттуу бир туугандар, биз тоскоолдуктарды карадык. Бул тоскоолдуктар мен жөнөкөйлөштүргөн форматта, жөнөкөйлөштүргөн бир тартипте бияка жаздым. Демек, ушул тоскоолдуктар менин жашоомдо болсо, анда мен сөзсүз түрдө өзүмдүн жашоомо кылдат мамиле кылышым керек, карашым керек, мен текшеришим керек, менин абалым ушуларга түшүп калган жокпу? Ушундан улам менин ыйык жазууга болгон мамилем курчубай эле тескерисинче мокоп баштады, абалым муздап баштады. Чыгы жолундагы теңдеп 3 бөлүккө бөлдүм, эсте оңой калыш үчүн, оңой түшүнө алыш үчүн. Менден аракет деп бияка ушундай белгиледим. Бунун 3 жолу. Ыйык жазууну сүйүп калышым үчүн менден сөзсүз түрдө көзөмөл болуш керек. Көзөмөл дегенде, бул жерге мен жазайын. Көзөмөл, жеке көзөмөл, ошондой эле кимдир бирөө деп коеюн. Кимдир бирөө. Бул деген сөз, кимдир бирөө деген сөз, качан мен өзүмдүн үстүмдөн өзүм аракет кылып, кой, мен жеңейин, мен аракет кылайын, мен өзүмдө ушундай кемчиликтер болуп жатыптыр деп өзүм байкаган кезде. Ал эми кимдир бирөө көзөмөл жүргүзгөндө бул руханий аталары болушу мүмкүн. Биздин үстүбүздөн көзөмөл жүргүзгөн менин агам болушу мүмкүн, же эжем болушу мүмкүн, же ушул жыйындын, жергиликтүү жыйындын жетекчилери болушу мүмкүн. Алар бизге жардам берет. Үстүмөн көзөмөл жүргүзгөндө мен ар бир кадамыма эмес, руханий абалыма келүүмө алар мени менен сүйлөшөт, мени менен чогуу сыйынышат, орозо кармашат. Мына ушул тартипте телефон байланышып, кандай болуп атат деп, бул көзөмөл менин ошол батып калган ошол баткактан, абалдан чыгарып, ошол жактан чыгарып, жакшы абалга келүүмө мына ушул көзөмөл дагы жакшы жардам берет. Экинчиси болсо, бул жерде экинчиси
мамилелешүү. Экинчиси мамилелешүү. Бул жактан да биз тоскоолдуктарды караганбыз. Качан менин жашоомдо бир туугандар менен, дегенде Кудай менен мамилем түз болгондо, жакшы болгондо, ошондой эле менин бир туугандарым менен, жакындарым менен мамилем калыбына келген кезде, мына ушул жерде биз сөз кылдык. Мамиле дагы абдан менин руханий абалымдын өсүүсүнө, ыйык жазууну кайрадан ынталуулук менен изилдөөмө ушул жерден жакшы жардам берет. Ал эми үчүнчүсү болсо интернеттин үстүнөн көзөмөл же интернеттен арылуу деп да койсо болот. Биз бул жакта тоскоолдуктарда караганбыз. Качан интернеттен арылган кезде, интернеттин үстүнөн көзөмөл, мен тактайын. Интернеттен арылуу деген кезде таптакыр интернетти колдонбой калуу деген эмес. Ошол мага керексиз сайттардан, мага кереги жок программалардан четтеген кезде болот. Өзүмдүн окуум үчүн, билимим үчүн, кайсы бир кызматтар үчүн колдонуп жатсам, керектүү учурда гана колдон, керексиз учурларда чык. Бул дагы көзөмөлдүн ичине да кирип кетет. Мен өзүнчө бөлүп койгонумдун себеби, бул интернет абдан орчундуу тема, абдан корч көйгөй десек болот. Бул көйгөйдөн миллиарддаган адамдар бүгүнкү күндө азап тартат. Ошон үчүн интернетти мен YouTube'ту сааты менен, малы менен, YouTube'ту өзүнүн адеби менен колдонушум керек. Кайсы бир сабактарды көрүп, кайсы бир материалдарды көрүүдө өзүмдүн жашоомо керек болгон. Ошол нерсе пайда алып келиш керек. Демек, кымбаттуу достор, биз ушул жерден карадык. Бул жакта тоскоолдуктарды, ошондой эле менден болгон аракет. Менден болгон аракеттен көзөмөл, мамилелешүү, ошондой эле интернеттин үстүнөн болгон көзөмөл. Эгерде мен ушул абалдарды же ушул тепкичтерди басып өтүп жатсам, анда чоң жетишкендик, анда менин абалым анда түзөлүп бара жатат. Менде трансформация, өзгөрүү болуп жатат. Демек, кымбаттуу достор, мен бул жактан көргөздүм. 3 кылып, ошон үчүн өзүбүздөн аракет керек. Эгерде мен ошондой абалда калып калсам, сөзсүз түрдө чыгуу жолдору бар. Чыгуу жолдору сыйынуу менен коштолот, орозо менен, көзөмөл жүргүзүүдөн, мамилелешүүдөн, интернеттин үстүнөн көзөмөл. Бунун баардыгын жалпылап бир сөз менен айтканда, менин аракетим болуп эсептелинет. Өзүбүздөн өзүбүз эле сүйлөп, өзүбүздөн өзүбүз эле кызыгып калбайбыз. Ошондуктан, кымбаттуу достор, өзгөчө жардам берсин, Кудай батасын берсин. Амин.